суроо АПК фестивали жөнүндө маалымат бере кетсеңиз, ушуну чыгарганга эмне түрткү берди, идеяга, максаттары кандай, ошол жөнүндө кененирээк айта кетсеңиз. Эми биздин бул АПК фест фестивали биринчи жолу өтүп жатат Кыргызстанда. Бул фестивалдын эң негизги максаты ушул биздин жарандардын тукумулуу ден соолугуна көңүл буруу, эне болуу кандай, ата болуу кандай, негизи эле ушул АПК болууда дегендей баягы аялдардын ролу кандай, эркектердин ролу кандай, ошол жөнүндө биз маалыматты беребиз. Биздин фестивалда 2-3 биздин эксперттер бар. Ар бир эксперт өзүнүн баягы жолу менен ар бир теманы айтып берет. Эң биринчи темабыз бул үй бүлөнү пландаштыруу темасы. Үй бүлөнү пландаштыруу темасында биз ошо биздин айымдардын баягы үй бүлөнү пландоодо кандай ыкмаларды колдонот, кандай ыкмалар азыр бар бизде, ошол жөнүндө маалымат бермекчибиз. Андан кийинки экспертибиз болсо ушул аялдардын баягы кооптуу белгилери кандай болот боюнда барда, ошондой эле боюнда төрөгөндөн кийин кандай өзгөрүүлөр болот, бала кантип өөрчүйт, ошол жөнүндө маалымат берилет. Андан сырткары бизде дагы ушул биздин кыздарга дагы маалымат болот. Ошол кыздардын дагы өзүнчө кандай көйгөйлөрү пайда болушу мүмкүн. Чоңоюп жатканда, ошо өспүрүм болуп өнүгүп жатканда, ошондой эле биздин кыздардын үй бүлө курууга даярдыгы, ал жоопкерчилик жылаң эле кыздабы, же атасындабы, же атасы дагы ролду ойнош керекпи? Ошондуктан биз азыр ошол кыскача маалыматты ушул үй бүлөнү пландаштыруу, кыздардын ролу кандай, ошондой эле ушул маселени биригип биз кандай чечсек болот деген тегеректе бул негизги шартыбыз. Бул ошондо бир жылында бир эле өтүүчү? Ооба, жыл сайын бизде жылында 3 воскресенье, майдын 3 дем алышында энелер күнү деген президент тарабынан бекитилген күн бар. Ошол энелер күнүнө арналган иш чара болуп жатат. Түшүндүк. Чоң рахмат эже.